kapıdan göründük biz. Asmandan camgırı olup döküldük biz. Çöp bulduk ceritanda bayası vergen. Buluttay ağlam gezdik, çaşıldık biz. Bölünüp baracatıp biriktik biz. Kırılıp baracatıp dirildik biz. Urmattu bekendeşlerim. 1991 yılı yaratkan elibizge egemendi mamleket karıp alu üçün dağı bir yılı zor mümkünçülük verdi. Kırgız eli, kırgızkandıktar 26 yıl içinde kılımga tete okuyalardı. Sınırlardı başından ötkördü. Oşonça azapka çıdagan, sınırlardı cengen, Aykör canamışka elime bugün uşul kutlu tribunadan min mertebe alkış aytam, tazim etem. Bar bolgun aylan ayın kırgız eli. Bar bolgun. Мындан 26 жыл мурда, ушу 31-чи августта биздин кыргыз тарыхына легендарлуу парламент деп ат менен кирген легендарлуу парламенттин депутаттары, анда 350 депутаттар эле, ошолордун чечими менен Кыргыз Республикасы эгемендүү көз карандысыз мамлекет деп жарыяланган болчу. Мамлекетибиздин бүгүнкү улуу майрамы баарыбыз үчүн кубаныч. 26 жылдын ичинде республиканын башынан ар түркүн кыйынчылыктарды өттү, жакшы күндөрдө өттү, майрамдар дагы болуп жатат. Башка биздин коңшу мамлекеттерге караганда ушу Кыргыз Республикасында 2005 жылкы, 2010 жылкы ар түркүн кыйынчылыктар дагы болуп кетти. Бирок ошол башыбыздан өткөн кыйынчылыктар биз үчүн сабак болуш керек. 26 жыл ичинде көп-көп жетишкендер болду. Жакшы жагына кетип атат, кыргыз эли оңолуп атат, жашоо турмуш оңолуп атат. Өзгөчө мына маданият кызматкерлерине жакшы жыл болду. Мына Кудай буйруса үйдө салдырып беребиз деп атат маданият кызматкерлерине. 30-40 жылдан бери албаган наамдардын баарын берди. Биз абдан ыраазыбыз. Коопсуздук маселелери да бизде жакшы каралып атат. Мындай заманбап куралдар менен, заманбап шаймандар менен камсыз болуп атат. Ошондой эле белгилеп кетүүчү нерсе, мына Кудайга шүгүр, кошуна мамлекеттер менен дагы мамиле оңдолуп кетип баратат барган сайын. Мына айтып кетсек, ушул көп жылдан бери өзбек мамлекети менен өзбек республикасы менен бизде мамиле болбой ушундай туура эмес кырдаал түзүлүп калганда, мына Кудайга шүгүр акыркы мезгилде жалпы чек арабыздын 84% бүгүнкү күндө келишимге кирип, мунан ары дагы чек араны жазуу маселелери уланып атат. Негизи эле мен Кыргызстан үчүн ийгилик деп биздин эркиндигибизди эсептейм. Бул эркиндик баардык сфераларга тарайт. Сөз эркиндиги, ой эркиндиги, эркин жүрүү, эркин башка мамлекетке чыгуу. Мына 26 жылдын ичинде биз ушул эркиндиги үчүн дагы күрөшүп келдик. Ушуну сактап калышыбыз керек. Ал эми өксүктөр абдан көп. Бул эң биринчиден экономикалык жагдайларда бизде ушул жакырчылыктан айрылсак жакшы болот эле. Себеби дегенде мигранттар дагы деле бар. Көп балдар ошол чет өлкөдө төрөлүп калды. Алар Кыргызстанга кайра келеби, кыргызстандык болобу, кыргызстанды кайра өнүктүрөбү, бул чоң суроо да. Ошол бизде экономикалык жактан өнүксөк, менимче Кыргызстанга эч кайсы өлкө жетмек эмес да. Себеби дегенде бизде элибизде маданиятыбыз бай, меймандос, эң башкысы элибиз абдан таланттуу да. Бардык жерден эле ошол жок болсо дагы бар кылып жашап келатабыз. Ошону сактап калышыбыз керек.